Сиздер Ылдам кабар каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн биз Ош Чапалак унаа базарында сиздерге Матиз жана Тико үлгүдөгү унаалардын баалары менен тааныштырып, кеңири маалымат бермекчибиз. 22 ноябрь 2020 жыл. Бир катардан Матиз бааларын билесиздер, туугандар. Биздин каналга катталып кеткенди унутпаңыздар. Ар дайым биздин чыгарылыштар менен бирге болуп туруңуздар. Россиядан келген сары түстөгү Матиз 2, Өзбекстан унаасынан баштайын. Чириктери бар экен. Чыгарылган жылын азыр сурайбыз, баасын дагы билебиз. Ассалому алейкум. Тико, Матиз канча болуп атат пулу? Сурап аке, 2010 жылы. 2010. Пулу канча, пулу? Болушу, аке, 155. Болушу 155пи? Ходовой, мотор, баардыгы жакшы. Чириктери бар экен. Телефон номурлар? Телефон номер? Ал эмеспи? Айтчы өзүңкүн. 0557. 0557. 05. 05. 54. 54. 57. 57. 08 объем же 01би? 08. 08 объем экен. Жакшы, сүйлөшүп көрөсүздөр, достор. Бул Део Матиз, Өзбекстан, көрүп турасыз, 2010. Ээси дагы айтып жатат. Мына дөңгөлөктөр да Россия кышкы дөңгөлөктөр экен. Протекторлорун да караңыздар. Жакшы, сүйлөшөсүздөр, баа кыласыздар, аласыздар. Могул жерде Матиз 3 унаасы турат. Пулу канча экен, ака? 260. 260. 2006 жылкы. 0551 03 02 03 номеруна чаласыздар. Бул Матиз 3 унаасы, 260. Канча жүрүптүр, ака, пробеги? 248 миң. 248 000. Качан, канча болду, ака, келгенине? Көптөн бери эмеспи? Бир жылдан ашты окшойт. Бир жылдан ашты. Бир сире айландырып көрсөтөйүн, көрүңүздөр, жакса алыңыздар. Ол жерде Матиз 1 турат, сиздерденби? Пулу канча, ака, бунун? 110 000. 2001, Матиз 1 унаасы бул. Прибалтика. Прибалтикабы? Прибалтика экен, туугандар. 0553 14 14 34 номеруна чаласыздар. Прибалтика экен. Жабык пока. Ачып көрүңүзчү, көрөйлү. Аркаңкы бити. Канчага сурашты, ака? 90го бербедим. Сомго. Канчага бербедиңиз? 90го. 90го бербедиңиз. Түшүнүктүү. Пробег 210 000 жүргөн. Салондорду караңыздар. Асты кожаный, үстү мындай чехол материал экен. Коробка механика. Сүйлөшүп көрөсүздөр жакса. Телефон номерларын дагы бир сире айтып кетейин. 0553 14 14 34 номеруна чаласыздар. Матиз 2 турат, Корея. 2003 жылкы, 08 объем экен. 0222 79 79 59 номеруна чаласыздар. Пулу канча болуп атат, ака? 200. 200 000 дейт. 200. Кетебиз, ака. 200 000 дейт. Коробка автомат экен. Пробег 185 000 жүргөн. Кожаный салон. Бул жерде дагы Матиз 2, Өзбекстан турат, кызыл түстө. 2007 жылы чыгарган, 160 000 сом. 702 менен 77 35 38 номеруна чаласыздар. Ол жерде дагы Матиз 2 унаасы турат. 2003, 0500 менен 93 47 48 номеруна чаласыздар. Ассалому алейкум. Пулу канча болот, ака? 150 000 атабыз. 150 000. Пробег канча жүрдү? 160. 160. 150 000 сом. Коробка механика. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы. Матиз 3 турат могул жерде. 2007 жылы чыгарылган. 0777 700 500 деген номерларга чаласыздар. Корея. Берки Назгүл дегенин паспорттору келди. Анан берки ошо жездеси болуш керек. Назгүл жездеси болуш керек. Ассалому алейкум, ага. Пулу канча болуп атат? 280. 280. Пробег канча жүрдү? 170. 170. Коробка автомат экен. Матиз 3. Сүйлөшүп көрөсүздөр буну дагы. Сиздерден бака. Сизден ба? Пулу канча болот, ака? Мыналбы? Матиз 2. Кореябы? Өзбекстан. Өзбекстан экен, э? Бир abi. Объем 1 экен. Өзбекстан экен. 0555 45 85 91 номеруна чаласыздар. Канча сурап атасыз, ака? 165 сурайбыз. 165. Болушу канча болот эми, колго тийиши? Канча түшөсүз? 155ке беребиз. 155ке беребиз дейт, 100 болушу мына. Срочно сатыш керек. Срочно сатыш керек. Акча керек экен, а? Түшүнүктүү. Көрүңүздөр, жакса, азыркы мен айткан номерларга чаласыздар. Бул унааны Оштон келип аласыздар. Ош шаарында болот ака, а? 62 000 жүрүптүр пробег. Родной ака? Родной. Родной экен. Гидравлика бар, кондиционери бар. Гидравлика бар дейт, кондиционер бар. Печкалар иштейт, ака, а? Сонун иштейт. Түшүнүктүү. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Дөңгөлөктөр да кышкы дөңгөлөктөр экен, протекторлору жакшы. Чаласыздар, аласыздар. Ол жерде да Матиз 2 турат, күмүш түстүү. 2004 экен, туугандар. 0505 менен 59 55 57 номеруна чаласыздар. Ассалому алейкум, ака. Пулу канча болуп атат? 220 deyapmiz. 220. Коробка автомат экен. 154 000 пробег жүргөн. Матиз 2, Корея. Пул канча болот, ака, бунун? 185 миң. 185 000. 2005, Корея. Заводской механика дейт. 77 менен 49 89 52 номеруна чаласыздар, ак түстө. Салондоруна келеличи. Кожаный салон. Пробег 210 000 жүргөн, коробка механика экен. Арткы тарабы. Жакшы, сүйлөшөсүздөр, туугандар, тез арада. Болушу канча болот, ака? Колго тийиши. 160. 160. Түшүнүктүү. 160. 160. Пулу канча экен, ака, Матиздардын? 220 дейт. 2005, автомат. Корея экен да. 220 000 сом дейт. 79 менен 35 29 45 номеруна чаласыздар. Корея. Салондорду караңыздар. Таптаза. Жылтырайт. Коробка автомат мына. 143 000 пробег жүргөн. Жакшы, сүйлөшүп көрөсүздөр. Пул канча болду, ака? 165. Бул кызыл Матизди көрсөтөйүн сиздерге. 2001 экен. 79 менен 34 41 29 номеруна чаласыздар. Титан диска. Арканкысы. Салондоруна келсек, коробка автомат. Корея ака? Руль Матиз 1 окшойт, а? Матиз 2. Срочно пул керек. Болуш канча болду, ака? Колго тийиши. Тоголок 60. Тоголок 60. Бар жогуга жок. Бар жогуна гарантия. 160ка кызыл түстө Матизди алыңыздар. Жакса же болбосо поворот кылгыңыздар келсе, кайра базарга алып түшүп сатыңыздар. Ол жерде жашыл Матиз турат. Пулу канча экен, ака? Пулу канча экен, пулу? Аксыр? 130 сурап. 130 сурап атыптыр агам. 73 менен 32 32 97 номеруна саласыздар. 2002 жылкы. Канча кылышты, ака? Баа берилекпи? Баа бериле экен. Салондорун көрүңүздөр. Жакса алыңыздар. 262 миң пробег, коробка механика. Мынанын аркаңкы бити. Матиз 3 турат могул жерде. Россиядан келген. Пулун билип коелу. 0552 51ге саласыздар. 22 66 46 номеруна байланышасыздар. Автозапуск ба? А? Пулу канча болуп атат? 260. Канча дейсиз? 260. 260. Коробка механика экен. Автозапуск бар экен. Үйүңүздөрдө жатып алып, холостойго коюп туруп, ручной тартып койгончо басып жүргүзүп койсоңуздар болот. Бир катардан тиколорго өтөйлү. Бул жерде тико турат. Бунун пулу канча экен, азыр билебиз. Ассалому алейкум, ака. Пулу канча болуп атат? 90 деп атасыздар. Канча баа кылышты? 70 кылышты. 70 кылышты дейт. 90 миң дейт. 98-жылы чыгарылган. 90 миң сом. Телефон номерлары сурайлычы. Телефон номерлары айтасыз пока? 5 менен 55 менен 96 96 96 10. 96 10. Лонжеронун стойкалары кандай, ака? Азыр орто. Орто. Ылдамка бар. Орто дейт. Лонжерон стойкалар. Сүйлөшөсүздөр жакшы. Пулу канча болуп атат экен, акалар? Пулу канча болуп атат? 110 deyapti. 110. 0508 03 03 82 номеруна саласыздар. 96-жылы чыгарылган Тико унаасы. Лонжерон стойкалар кандай экен, досум? Tava stoykasi родной, заводской. Bir tomonda ikki yorug'i bor edi. Түшүнүктүү. Qilingan. Бир тарабы кылынган, бир тарабы заводской, э? Түшүнүктүү. Matiz сиденья bor. Матиздин сиденьялары мына. Uchtiki. А, Матиз 3түкү дейт. Мына көрөсүздөр, жакса аласыздар. Каерде жүргөн Тико бул? Nimada? O'shda yurgan tiko. Ошто жүргөн Тико. Түшүнүктүү. Бул жерде ак Тико турат. Бунун баасында билели, 96 экен, туугандар, бунун жылы. 0550 51 71 11 номеруна чаласыздар. Ассалому алейкум, ага. Пулу канча болуп атат? 115. 115. Лонжерон стойкалар. Таза. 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 Лонжерон стойкалар таза дейт. 115 миң сурап атыптыр. 90-80ден баштап багылып көрсөңүздөр болот. Дагы бир ак Тико, катарынан эле ак Тиколорду тартып кеттим. Ээлери ичинде экен. 97 110 миң сом. 0550 72 72 92 номеруна чаласыздар. Ассалому алейкум, ака. Канча кылышты Тикону? 95 кылды. Бербедиңиз. Түшүнүктүү. Лонжерон стойкалар кандай? Жакшы. Жакшы. Косяк жок ака. Түшүнүктүү. Лонжерон, стойкалары жакшы деди, косяк жок деди. Уктуңуздар, буну дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Тико сизден бекен? Аркы пулу канча болуп атат азыр? Могул кызыл тикону көрсөтөйлү. 120 000 сом дейт. 0500 2 менен 34 44 47, 95-жылы чыгарылган. Силерденби? Ылдам бар ака. Болду. Ээси жок экен. Коробка автомат, салондорун бир сыйра көрүп, байкап көрсөңүздөр болот. Баасын да уктуңуздар. Чаласыздар, жакса аласыздар. Пулу канча болуп атат, ака, бунун? 55 000 сурап атам. 55 000 сурап атасыз. Моторсуң. Моторзың. 98-жылы чыгарылган. 0558 89 58 98 номеруна чаласыздар. Ылдам кабар. Косягы эмне, ака, косягы? Косметика кылыш керек. Косметика кылыш керек. Краска бериш керек экен да. Түшүнүк. Косметика кылыш керек. Түшүнүк. Моторсуң. Мотор зың. Чаласыздар. Агам сураган баага аласыздар. Пулу канча болот экен тикон? 100. Канча баа кылышты? Сурап атабы? 72 000 кылышыптыр. 96-жылы чыгарылган. 0558 62 01 00 номеруна чаласыздар. 72 000 кылды дейт. Базарда унаа кымбат. Көрүп турасыздар. Лонжерондор таза ака? Стойкаларчы? Сварка тийген эмес. Түшүнүктүү. Механика экен. Азыркы мен айткан номерларга чаласыздар. Бул тикону аласыздар. Ош шаарында болосуздар да? Жалал-Абад. Жалал-Абад, түшүнүктүү. Жалал-Абадтан экен агамдар. Тиколор турат, тиколор. Кайсы сизден, ака, тикон? Пулу канча болуп атат бунун? 90 000. 95-жылы чыгарылган. 706 менен 68 96 09 номеруна чаласыздар. Лонжерондор таза, ака. Стойкаларчы? Стойкалар дагы таза дейт. Бир сыйра мойкага апарып жылтыратып жууп коюш керек экен. Тиконун өңү ачылып калгыдай. Мына. Пробег 166 000 экен, туугандар. Сүйлөшөсүздөр, жакса аласыздар. Канча сурашты, ака, сартан бери? Сурайлы. Төрт баллон тең зимний. Тико турат, мону дагы таза. 96 экен. 0555 58 88 80. 130 000 бака. Лонжерон, стойкалар кандай болду? Таза. Тазабы? Косяк жок. Түшүнүктүү. 130 000 сурап атыптыр.